Бүгүндүн окуясы, курч суроолор, ачык жооптор, кайчы пикирлер, ачуу чындык, талаш тартыштар. Мунун баары Айлампа программасында. Эртең мененки саат 8:00 баштап, Майраш Базлакунова менен. Уланталы, Путин Батукаевды бошотууга убагында Атамбаевдан суранган деген пикирлер тастыкталып аткан жокпу? Путин Атамбаев ошону жарыя кылып салышы мүмкүн коркунучу бар экендигинен улам шек санап чакырган жокпу деген дагы суроо. Менинче андай эмес го, анткени Путин бул дүйнөдөгү эң таасирдүү лидерлердин бири. Анан болбогон нерсе. Экономикасы турат, чоң өлкөсү турат. Тышкы саясат турат, анан ошол бир чечен уурунун ортого деп такыр ойлобойм. Айтмакчы, бул булак бир эле булактан кетип атат. Атамбаевдин эле сөзү да бул. Адам башка ким айтты? Батукаевка Путин киришти деп. Уланталы, дагы бир угарманды угабыз азыр. Саламатсызбы? Саламатсыздар. Кулак сизде, айтыңыз. Эми мен ушул жана астында бир апаны бул Атамбаевдин эмес экенин деп атпайды ана Каныбек Осмоналиев. Ал киши туура айтып атат. Ал Атамбаевдин деле губерман эмес, тоого терин жердин айтты дем, общий парламенттин кебете кечкиринчи. Анан мен эң негизги бир мындай да суроочу. Менин суроомдо мына Атамбаевди ушул Батукаевди кой берди деп жемелеп атышат. Эми кой бергени чындыктыр, калыптыр, аны бир кудай билет. Бирок ушул Батукаевдин өкүмү бизге кыргыз элине кереги бар беле жок беле? Мен ушул суроого жооп берип койгулачы. Мен ушу закон бузулса дагы Батукаевдин кеткенине кыргыз эли сүйүнүш керек да. Менин оюмда лично жеке пикирим. Ушун үчүн кайра биз эми кыргыз элин ушун менен кайра будараж деп атабыз да, кечирип коюңуздар. Мыйзамдын алдында баары бирдей болуш керек деген сөз аркылуу гана айтып атабыз биз. Батукаев болобу, Атамбаев болобу, Жээнбеков болобу, баардык мыйзамдын ашында бирдей болуш керек. А Батукаев абдан оор кылмыш менен түрмөдө жатып, анан кийин мөнөтүнөн мурда кетип калган да. Ошол жөнүндө сөз болуп атат да. Анан анын кетишине ошол кездеги президент баш болуп баардык аралашкандыгы азыр мындай шек туудуруп атпайбы, тергөө жүрүп атпайбы? Биз ошону эле айтып атабыз. Ал эми баягы эжеге болгон менин сөзүм эже туура түшүнсүн, мен аны мындай капа кылайын деп колдойт окшойт деген эле маанинде, колдойт окшойт деген эле сөз маанинин катарында айтып атабыз. Батукаевди албетте анын бошоп кетишинен бул жигит айткандай экономика зыян тартпайт, финансылык чыгым болбойт, бирок криминалдык төбөл деген бул мыйзамдагы ууру деген ошол биздин ишкерлерди тоноп, аларга салык салып, каалагандай кылып акча налог салып, керек болсо түрмөнүн ичинде да жөн жүрбөй ушу кыргыздын жигиттеринин өмүрүн кулагын кескилеп башка кылган фактылар бул чын да. Анан бул жерде намыстын маселеси. Эгерде бир чечендин уурунун болгондо дагы ошонун ошого бүтүндөй мамлекеттик машина кызмат кылып органдар керек болсо президенттик аппаратка чейин ошого чуркап жүрүп ошонун акчасына кызмат кылып атканы ушул маселе. Врачтар. Маселе ушул. Врачтардан баштап бүт баары кылып атканы ошол жооп бере турган маселе. Эгерде бул талкуу болгондон кийин мындай аябай чочулап коркуп калышат да. Болбосо чын эле азыркы угарман айткандай анын эч кандай мындай экономика зыяны жок, бирок намыс маселеси бар да. Дагы бир угарманыбыз жазып атат: Атамбаевдин кийинки кадамдары такыр эле түшүнүксүз болду. Туруп Текебаевди колдойт, эми Бабановду колдогон билдирүүлөрдү жасап атат. Кыргызстанга келип дейт, ал киши ушундай саясий күчтөрдү бириктире алабы деги эле анын айланасына саясатчылар биригиши мүмкүнбү дейт. Ал бийликтен көз каранды. Эгерде бийлик адилеттүү иш алып барса, баарына адилеттүү мамиле кылса, ошол эле саясий оппоненттер Атамбаев болобу, башка болобу, ал бийликти сындап койгон үчүн эмес, адилеттүү соттоого аракет кылса мисалы, анда башка маселе. Эгерде жок, мени сындаган үчүн эле соттойм дегендей болуп ушул процесс уланса, оппозицияны өздөрү бириктирип алышы мүмкүн. Тем более мына азыр шайлоо мыйзамында 9% чек босого чеги болуп калды. 7% менен 7% менен азыр саясатчылардын көбү өтпөйт. Айла жок, ушул сыяктуу мыйзамдар оппозицияны дагы бириктирет. Бирок ушу бириктиргенде биз өз казаныбызда өзүбүз кайнаш керек. Экономикага зыяныбыз тийбей турган альтернативдүү сунуштардын, программалардын талаш тартышы болуш керек. Ушул моралга келип алып оппозиция менен позиция ушул жерде сүйлөшүш керек. Элге оюн, программасын моундай кылып өзгөртөйүн деп атам деген ойлорун айтыш керек да. Анан чыга калып эле тиги чет өлкөлөрдөн колдоо издеп, ал жактан акча издеп, моралдык баардык жактан колдоо издеп атканыбыз ошол туура эмес да. Бул бүгүнкү окуядан саясатчылар абдан терс жыйынтык чыгарыш керек. Тескерисинче биз дагы ошол жака барып калып аракет кылалы эмес, ошол барып келгендерди элибиз ушул туура эмес кылганын,
егеменди өлкө катары башка өлкөнүн кийлигишүнө жол бербеш керек экенин айтыш керек да. Ошол эле мына Армениянын президентин карабайсызбы, Качарян. Жөн эле барып атпайбызчы. Анан аны колдоп чыгайын десе өзү айтып атат. Ай, мени колдоп көчөгө чыкпагыла, убактыңарды кетирбегиле, жабыркап каласыңар. Миң деген, жүз миң деген адамдарды мен алып чыгып, бийлик менен кагылыштырып, уруштургандан көрө мен жалгыз башым. Өзүм ошол жоопкерчиликти алайын деп атат. Анын дагы күнөөсү толтурадыр, бирок ошол сөзү чынын айтканда мага жакты. Бир канча адамдарга түйшүк жаратып, анан тиги таш менен таяк менен коргонбой, ал жерде эт тартып жүрбөстөн, мен жалгыз ушу кара башым өзүм барып жооп берейин. Мен адилет, ал коркпош керек, дароо эле камап коет да. Ал эгерде өзүнүн адилеттүүлүгүн далилдеп, жок андай болгон эмес экенин күчтүү юристтер менен адвокаттар менен далилдеп берсе, мындай чоң өлкөдө кооголаңдап кооголаң эмес эми жана андай кызыкчу болмок эмес да. Бийлик өзүнүн инерттик абалынан тезирээк чыкса жакшы болот эле. Бийликтен көп нерсе көз каранды экендиги мына жанарда айтып атат, баарыбыз айтып атабыз. Мен бир нерсени кошумчалап коеюн деп атам. Өкмөт айланайын, өкмөт качан иштейт? Ошол өкмөттүн бир динамикалык иштей турган балким структурасын түзүштөн тез баштап жүрсө жакшы болот эле дейм да. Өкмөттүн же бар же жок экени белгисиз азыр. Вот ошондой нерселер менен кадрлар маселесин көтөрүп, бул менин кадрым, бул менин кадрым эмес деген балекет кичинекей Кыргызстан үчүн абдан жаман абал калып кетип атат. Эгер ушулардын баардыгын ыкчам бачым чечүүгө үлгүрсө Сооронбай Шарипович, айтар октябрга чейин, балким даже сентябрга чейин, анда көп нерсенин аркасынан, ошол кишинин аркасынан көп күч ээрчип кетет болчу. Оппозиция дагы өзүнүн конструктивдүү абалын өтөт болчу да. Кыргызстандын келечегин айткылачы, мындан кийин кандай болот деп кайрылган дагы бир угарманыбыз жазып атат. Мен бири бирине байланыштуу суроолорду окуп атам. Экономикага качан көңүл бөлүнөт деп кайрылат. Ал эми WhatsApp'ка келген эң көп угармандарыбыз кайрылып атат. Азыр дейт, бийлик тез арада чек ара маселесин чечпесе Атамбаев менен алектенүүнү токтотпосо болбойт деп сурашкан. Чек ара боюнча мен кечээ Азаттыкында талкуусуна бардым, башка бардым, астына жазат да, ушул депутат чек ара менен алек болбойт. Өкмөт алек болот. Ал жерде вице премьер министрлер, депутаттар, саясатчылар, саясий партиялар эмне үчүн чек арага барбайсыңар дейт. Саясатчылар, партиялар, фракциялар чек арачынан саясий упай топтобош керек. Биз эмне убактыбыз жок же ошол жерге барыштан зерип атат дейсиңер. Биз барып ал жерде элди топтоп алып, тескерисинче өзүнүн өлөсү эле өкмөттү тепкилеп башка өлкөгө жардам бергибиз келбейт. Биз баарын контролдоп атабыз. Ошон үчүн эми албетте бул мен өзүмө байланыштуу да, ушул көп суроо да. Чек ара маселесин сөзсүз чечиш керек. Анан экономика менен чын эле балким могу күздө парламент жумушка чыгары менен ушул өкмөт алмашабы же кандай болот, ушул аларга бир гана ушул экономиканы, жумуш орундарын гана талап коюшубуз керек. Башка нерсе менен алек болбогула. Экономика, экономика, экономика. Ошол гана талап менен биз жаңы өкмөттү курайбызбы же ушул өкмөт менен ошондой чоң талап коебузбу, аны эми убакыт көрсөтөт да. Өкмөт чыгармачылык менен иштеп, президент өзү да жооп бериш керек чек ара маселесине. Чыгармачылык менен иштесе ушул айрыкча Баткендеги маселени чечип кое тургандай акылыбыз деле бар эле, кайратыбыз деле бар эле эки президенттин ортосунда. Эсиңиздердеби, гректер менен түрктөр кантип чечишкен мындай чек ара маселеси? Алар да бирүү биякта, бирүү тиякта ошондой нерселер болгон да. Алар үйлөрдөн бери алмашып, керек болсо адамдардан бери алмашып, убагында конкрет түрдө чечип алышкан. Ошондон гана тынч ишти. Ошондой нерсени жасоо бул өкмөттүн иши да. Жанар туура айтат. Эмне депутаттын башка иши жок, андан башка менен буларды коргоп, мени эң катуу критика кылган менмин өзү азыр жогорку кеңеште. Ал баары Кыргызстан баарына белгилүү. Бирок депутаттын өзүнүн эбегейсиз чоң милдеттери бар да. Башка. Президент ушул маселе боюнча Баткен, Казакстан чек арасы боюнча үн катышы керекпи деп сураган. Чек ара боюнча президент эртең жолугушат Таджикстандын президенти менен. Менимче ошондон кийин дароо бир калыпка келип сүйлөшүү натыйжалуу болот деп ойлойм. Эгерде президенттердин деңгээлинде дагы Баткендеги чек ара маселеси чечилбесе, анда кырдаал уурлойт. Ошон үчүн эртең президенттер эки тараптын президенти тең чечкиндүү кадамга барып, мындай баягы карапайым ал жерде кыйналып аткан элдин абалын түшүнүп, бир чечимге келип кырдаалды тынчтырыш керек. Эми президенттер чече албаса анда ким чечет анан? Ошо президенттер чечиш керек. Уланталы дагы бир угарманды угалыкчы, саламатсызбы? Алло, саламатсыздар. Адам, сизди айтыңыз. Айтыңыз, эфирдесиз. Биринчиден ошо мен немем президентибиз Атамбаев мурун сөз
сөзі менен, тиги айтқан сөзі менен іші дал келбей атпайбы? Мисал үшін бұға чейіндағы, барыбыз бірдейбіз. Қарапайымбы, мен президентім, мен сот алдында барын жоп берішіміз керекті. Мен азыр, мына Россияға кетіп, мен осы жақтан қолда іздеп жүреді. Біз үшін 40-50 үшін ұят. Анан жаңа алдыдағы ұғарманды айтып кетпеді, Алмас Атамбаев, осы президент уағында емне үшін айтпайсыңар деп. Мысалы үшін айтқан Текебаевты ошол уақытта айтып тұрған, көрсетіп, дәлелдеп тұрған немені қамап салышпады, ошол билік қамалады. Анан кейде осы парламенттегі күні өздерінің құқықтарындағы толық пайдаланылышпай жатты. Рахмат. Тура Атамбаевтың президенттен кетер уақытта сөйлеу абдан чоң мәселе болып қалған. Керек болса депутаттарға таян қағаздар түсіп, бүгін мұны ғана сөйлейсің деген ұшырға шейін келген. Біз ошоның барына қарсы шыққанбыз, ана ел жақсы біледі. Атамбаев емі келіп, дағы бір нәрсені айтып, елді чаң тополонға салбаса болды. Ушул әрекетте, ушул авалда деді, мемлекет қандай әрекет көріш керек, бір рецепт бар ба деп сұрайды. Экономиканы көтеру рецепт, күжілдөө иштөө. Анан кийин эл эл дейбиз. Эми чынын айтсак биз өзүбүздө да айып да, элде да айып. Эмне болуп атат? Ошо сот жообуна тиги тергөө сурактарына тартылып аткан кишини башоту менен кирип коргоп отургандын өзү мыйзамдуубу? Мисалы бул мыйзамдуу эмес. Акылдуу кишилер боло турган болсо, алар тескерисинче ай барып акталбайсың бы, барып көрбөйсүң бү деген нерселер айтылышы керек эле да. Вот ошол өкүнүчтүү жер ушул да. Сотто ошол тергөө амалдарында Атамбаев жаман болобу, жакшы болобу, ошол мыйзамда эмне жазылса, ошонун алкагында да тергелсе, ага аны саясий оппонент катары угунтук эмес. Ошол чын эле кылмыш кылган же ката кетирген адам катары караган болсо, адилеттүүлүктү эл сезет. Эл көргөндөн кийин андай адам карбайт. Анан эптеп эле ошол киши бизге проблема жаратып атат, ушуну камашыбыз керек дегендей мамиле болсо, бул адилетсиздик болот албетте. Аны эл көрүп турат. Бул жерде күч түзүмдөрү, сот, укук коргоо органдары, адилет, акыйкат калыс иш алып барыш керек экен да, негизгиси. Рахмат, биздин талкуунун катышуучулары жогорку кеңештин депутаты Жанар Акаев, жогорку кеңештин 5-чи чакырылышынын депутаты профессор Каныбек Осмоналиев болду. Орусиянын таасири, Атамбаевдин сапары деген теманы талкууга алдык. Көңүл бөлгөн баардык угармандарга ыраазычылык билдиребиз. Ал эми алдыда жаңылыктар бар. Күндүн окуясы, курч суроолор, ачык жооптор, кайчы пикирлер, ачуу чындык, талаш тартыштар. Мунун баары Айлампа программасында. Эртең мененки саат 8:00 баштап, Майраш Базлакунова менен.